Урматтуу туугандар, эми укса, эми укса угаар, эми укса айтат, эми ошол Кыргызстандын ГКНБнын башчысы келип айтыптыр деп. Эгер булар бизге ошондой мамиле кылса, биз дагы аларга ошондой мамиле кылабыз. Так, биз коңшуларыбызды тынчтыкка, достукка, ынтымакчылыкка чакырабыз. Эгерде коңшуларыбыз ошону укпастан, өз билемдикке салып, жанагы такталбаган жерлерди, такталбаган жайыттарды өз билемдиги менен адамдарды чыгарбай, шарттарды түзбөй кыйнай турган болсо, демек биз тараптан дагы аларга ошондой адекваттуу жооптор болот. Мындан ары жаак болбогун болот. Ал боюнча биз ойлонуп сүйлөштүк. Эгерде ошол жайлоолорго биздин малдарыбызды чыгарбай, адамдарды чыгарбай турган болсо, кайсыл жердеги кайсыл нерселерди, кайсыл насосторун токтотуп коюшту биз дагы билебиз, чара көрөбүз. Эч кыжаалат болбойт, баштайбыз биз дагы.